Өзүңүз жакшы билесиз, экономиканы ким өстүрөт? Экономиканы бул билимдүү адам, ден соолугу бек, таза адам экономиканы өстүрөт. Сиз ушул системага киргенде комплекстүү карасаңыз, биринчи эл аралык деңгээлди көтөрүңүз. Мына, 144 мамлекет арасында билим берүү системасы, биз 104-орунда турабыз. ПИЗА боюнча система бар, сиз аны билесиз. Ошол жагынан дагы караш керек. Ошондо биздин билим берүү системабыз өнүгүп баштайт. Комплекстүү карайын дегенибиз бул бала бакчадан баштаңыз. Бүгүнкү күндө 600 миңге жакын бала бала бакчага барбайт, бала бакчага барбайт. Эгерде анын деңгээлин карасаңыз, бала бакчага барган баланын, барбаган баланын деңгээлин карасаңыз, бөлөк, төмөндөн жогору турат. Ошого сиз бала бакча, мектеп жана жогорку окуу жай комплекстүү карасаңыз, ошондо сиз саясатты туура жүргүзө аласыз.